Эч ким каргысы келбейт. Баары карлыктан коркот. Бирок узак өмүр сүргөндү ким кыялданбасын? Узак өмүрдүн ачкычы эмнеден? Багынанбы, багууданбы, тукумданбы же аба менен суданбы? Мына ушул суроонун жандырбагын истеп, жүздөн ашып калган же жүзгө таяп калган акчач аталар менен апалардан кабар алганы сапарга чыктык. Азыр мына тың эле ичкен жегени жакшы. Ичкили ичкен жок. Кудай ишинен сактады. Болбосо бул хирург кишиге бекер эле күнүгө. Күнүгө операция. Анан Кудай берген жашты, Кудай берген эмени көрөбүз тартып кетей. Апа кандай киши эле? Апа адам жутуп жибергендей киши болчу. Үй бүлөнүн мээримине бөлөнгөн улгайган адамдардын сөзсүз түрдө жашы дагы узак болот деп айткым келет. Сапарыбызды Кыргызстандын эң алыскы тоолу Атбашы районундагы Акмус айылынан баштадык. 102 чыкса дагы жүгүрүп оокатын кылып жүргөн күүлүү күчтүү апа бар деп угуп, анын өзү менен учурашып, баарлашканы үйүнө келдик. Мына эми кирип келди карылык. Карылыктай күткөн жокмун сарыгып. Атаганат колдон келер иш болсо турбайт белем кайра 30-40 жашарып. Мен менен тең кемпирлер. Эмне үчүн сен дей болбойсуң деп менчилеп тамакты таптап ичпей турбайсың көп ичип деп коем. Алтын апа Жумгалдагы Кызарты айылынын кызы. Биринчи турмушунан ажырашып кеткен, нарынга качып келгенин, бул жактан атпашылык жигитке тагдыр айтып баш кошконун айтып отурду. Анан Кудайдын буйругу экен, бул киши килеген атты мүнүп алып барып берип астырса кара кайгырып туруп анда жаш кез жылаң айлык жылаң баш отурсам ат минип өтүп эле анан жеңем кыйын киши болчу, токтомушуп токтурбай майкен болчучу, илес косто иштечү, кара кайгырып туруп коёнду кулотко барып катар эмне эле чатыр тиккен. Ошонун ичинде бүтөлгүчү бар анан жайдын күнү эшикте отурсам анан 1-2-3 атчан киши келип аткан чатырга түшүп. Анан жеңем эметип койду, ушу кысай бутук колуңу жаап отур, эметип кийип алчы деп. Эмне болду? Боорукей кишилер келди атты деп. Көрсө ал кишилер мени көргөнү барган кишилер экен. Анан ошол кишиге келдим балалы чакалы болуп. Атбашылык өмүр шериги менен апа 8 балалуу болушту. Бирок жолдошунун өмүрү кыска экен, 35 жашында эле каза болду. Боорукей бала курсакта калды. Жолдошум кайтыш болуп калды. Анан ошондо буяк чөпкө айдайт экен. Чөмөлө анан машинеге чөп жүктөмөй ошондон бүткө иштеп калдым. Андан кийин анан бул больницада санитарка болуп иштедим. Балдарым чоңоюп жумушка жаракча. Апаны биринчи көргөн адам жүзгө чыкты деп ойлобойт. Өз курагынан жаш көрүнөт. Кыймылы жеңил, чыйрак, демдүү. Күркүрөтүп жашыраак кезде болсо салчумун. Азыр карыдык келин болсо иштейт, больницада бошобойт. 10 тоок бар, анын чоң муунага жем салам, суу берем. Анда санда тыгып төштөп алам, бара аяка барып калам. Анда 1-2 күн жүрүп кайра түтпөй байгылар эмне болду деп буяка келем. Оппа! Жүзгө чыгып жүдөгөнү көрүнбөйт. Келини менен тең жарышып, камыр жуурат, нан бышырат. Суу ташыйт, от жагат. Тоокторун карайт. Келини бошобой калса уй саап жиберген учурлар болот. Чакырган жерден калбайт. Эми колуман келген оокатты отурбай жасай берем. Анан отурганда киши мындай жүк болот экен да. Мындай бутук кол жакшы эметпей, андан көрөкчө кыймылдап турган жакшы экен. Үйдө кээде келин кечиккенде камыр жуурам, нан бычырам. Мобрек женде калонкодон суу алып келем бир жакага. Анан тынбайсың деп кошуналар айтып калат. Ал кишинин өзүнө ден соолукка жакшы да. Алтын апанын элден өзгөчөлөнгөндө эле жашоосу жок. Жупуну эл ичкенди ичет, эл жегенди жейт.
Жанын кейиткенде эле оор болгон жок. 5-6 жыл мурда сокур ичегиси сезгенип, операция болгон экен. Андан кийин өтү сезгенип кетип, аны да калдырышка туура келди. Бирок операциясы жеңил өттү. Азыр мына тың эле ичкен жегени жакшы. Анан бир 2-3 жылдан бери ичин унутчак болбосо, болгула тургула деп эле келинден башкылып эле эмне жатасыңар деп эле 4-5ден баштап эле тургусат. Уйду чыгаргыла, уй сагыла, тоокко суу берили, жем чачкыла. Анан өзү эле кыгырап кире берет, гүлпүлдү чыгарып атып отчагып эле. Анча-мынча айылга өзү эле барып келеби? Өзү эле барып келет. Ларга айтпай чыгып кетсем урушат. Чыкпа эле чыкпа, тиги жолдо машине койсо эмне кыласың? Анан баспай калсаң эмне кыласың? Ой, өзүм ишенем деп атам, эмнеге баспай калам деп мен булар менен урушат. Алтын апа жайында жылкы байлап кымыз жасаарын айтып, бизди конокко келип кеткиле деп чакырып, эшиктен алдынан узатып алды. Абыл болсо Бишкектин жанындагы Кызыл Бирлик айылынын тургуну Асбек Жумашев. 100'den aştı. Baybiçesi 95'te. Bir yıl burada Aktöy'ünün kardı jarılgan kürküre göngüzde bütün rayon çoğulup Karya'nın 100 yaşını belgilep çoğun toy verişte. Aksakal ömür yolunu aytıp otursa jaratkan jakşı ile bak bergen eken. Kan küygön soğuşka varıp 7 yıl asker kızmatını ötöptür. Бирок кудай жалгап душман менен бетме-бет согушуп, боо түшүп кырылган фронттун алдыңкы сызыгында эмес, тылдагы ички иштер аскерлеринин катарында болуптур. Анан 42 жылдан 8 сентябрында военкоматка чакырып, армияга кетмекчи болдук. Кант району боюнча 2 вагон толдук. Биздин вагондо 19 кыргыз бала, 5 дунган бала. Kalganı kırgız, oruç olup bir vagonda. İki vagon dolgumuz. Kanttan bir güne, iki güne in çıktık. Frontavik Karya askerdeki okulardan jılın, günün, adam, jana jeratların jağılbay tagaytıp orusça aralaştırıp süyle oturdu. Lenin karatı alıp barıp düşürdü. Bir neceli eşlik ocağı, eşlik adı alıp barıgan yok. Бирекем неделдегин вагонго салды дагы Новгород деген Ленинградтын облусунда Новгород деген шаар кичинекей шаар экен түптүз болгон экен да бир иши боюнча эчтеке калбаптыр отур электле бир убакта даңыл эдетишти бир мина жарылат бир экөөнү бир 26 жылкы ой ырчы бала запивал эле Бийчи деп болчу байкуш. Эки буту ушул жерден жок. Бир кылым жашап койгон жубайлардын компоюп отурган сабырдуулугун карачы. Казан аяк деле кагышат дейт, буларда деле уруш талаш болгондур. Ынтымактуу жашагандан го, урушкан жокпуз. Баары эле мени минтип эметип турушат. Энелери, аталары өз оюбузга койду да. 10-11 балалуу болгонбуз. Үчөө кайтыш болуп кетти. 8'i бар. Бул жубайлардын ынак мамилесинин табы алиге өчпөй келетет. Ушул жашында дагы ата байбичесин жаш кездегидей эркелетип сүйлөйт. Апа кандай киши эле? Апа адам жутуп жибергендей киши болчу. Кенже уулунун айтымында атасынын колу ушунча ачык, өзүнө сатып келгенин кошуна сураса кабагым кашым дебей кармата бермейи бар. Узак жашоонун бир сыры балким анын ушул кең пейил мүнөзүндө болуп жүрбөсүн. Сашка, работа не волк, в лес не убежит деп баягы күн отуруп баратканда токтотуп койчу эле да. Ошол жагынан менин оюмча ошонун баары баягы азыр бир жыйынтыгын берип атса керек. Ушул өмүр узун болгону. Бирөө менен кек сактап урушкан да жок да. Жини келсе бир катуу айтып алат түз бетине. Бирөөнүн артынан сүйлөбөйт да. 10 мүнөттөн кийин баарын унутуп коет, кайра эле жакшынакай болуп жүрөт. Анан айылдагылар айтат, кошуна колоң айтат, туугандар айтат, үй салсак баарын проектсин чийген баягы кагазга чийчү да моундай кылып салабыз деп атама келип, атам чийип берчү экен. Жанагы диагоналын чыгарабыз деп. Диагоналын чыгарганды билбейт да. Анан диагоналын болсо мына жипти байлап туруп, түйүп, бияга канча болсо бияга кошунча болот. Диагоналын чыгарып берип,
кийин тургузуп бүтүргөнчө жардам берчү экен да. Анан ошол жерден айтышат көп эле үйлөрдү ушу атаң жардам менен салганбыз, атаң салып берген деп баягы алкышын айтышат да. Ошол жагы бар. Айтмакчы, бул карыяга согуштун ардагер экен деп Бишкек шаарынын мэри келип бир үй убада кылган экен. Бирок ал убаданы унутуп калышса керек, эмдигиче аткарыла элек. Эми биздин задача ушу өттү алыш керек да. Элге аралашып, керек болсо ишке чыгып жаткан ак чач ата апалар бар. Бул жагынан атактуу хирург Кыргызстандын баатыры академик Мамбет Мамакеевдин өрнөгү чоң. Кардым деп үйдө отуруп албай, күнүгө болбосо дагы аптасына 2 рет ишке келет. Операцияларга катышат. 2020 жылы эң көп операция жасаган эң карыя хирург катары Гиннестин китебине аты жазылды. Биз атактуу хирургка Бишкектеги анын өзүнүн атын алып жүргөн улуттук хирургиялык борбордон таап баарлаштык. Мен өзүм эми үйдө отурганда эмне кылам? Постоянно ушу больницада мен коллектив менен сүйлөшүп, окуучуларым менен сүйлөшүп, анан эми жумасына 4 жолу операция жасайм. 2-дөн, 3-дөн, 4-дөн. Специальный креслер отуруп алышы. Мен азыр жардамчы балдарым, мен окуучуларым ушунчалык тең мен жасагандан артык жасайт. Булар ушу мен жасадым барын даярлап берет. Мен ответственный моментти мен жасайм. А мен жасады деп коюшат. Бул эрмек. Мен үчүн сый урмат. Просто эс алып чыгасың да. Баякы күнүнө 3-4 кишинин айыктырдым деген бул чоң маселе. Бул мен үчүн сыймык. Мына 97-нин чайын ичип атасыз. Анан сиз өзүңүз кандай деп ойлойсуз? Адам узак жашаш үчүн эмне өтө маанилүү деп ойлойсуз жашоодо? Сурайт, бир дары ичесизби, особый бир башка бир режимде жүрөсүз? Жок. Жок. Мурун кандай болсом ошондой. Колума эмне тийсе ошону ичем. Эми өзүм ойлойм. Менин бир кудайым бар да сактай турган. Кудай боорордуго. Бала чагымда ошондо илгери абышкалар айтчу эле, жашыңда берсин мен этти, карыганда берсин дөөлөттү деп. Ушу жашымда бир топ кыйынчылыктар чыгып кетсе керек. Жакшылык мен көргөн жокмун. Ырыстуу тамак ичип көргөн жокмун да. Ошон үчүн мен өзүм кийин доктур болгонду ойлойм. Эми үчүн же Кудай таалам айтып атпаймынбы, бар менде. Ичкилик ичкен жокмун. Кудай ушундан сактады. Болбосо бул хирург кишиге бекер ара күнүгө. Күнүгө операция айланайын, мындай басып келели десең эле бүттү. Бекер ара даяр. Ушундан Кудай сактады. Анан экинчи Кудай сактаганы ал деле эми кийин билинип атпайбы, ият. Тамекини кармап көргөн жок. Бирөө тарт деген жок, тартпа деп айткан жок. Мен өзүм ойлойм да баягы кишин врач болуп түшүнгөндөн кийин. Ушул экөө жардам кылды го деп. Ушул экөөнөн Кудай сактады. А калганын эми баягы физически күчтүү болушум деп атпайм. Азыр ушуңго чейин эртең менен 1 саат, кечинде 1 саат болгон физиоратканы бүт жасайм. Анысы кыймыл да элбай калам. Операция жасап атканда аябай мындай киши нервни чететет, антет минтет, анан сиздин ушул адамдын жашоосунда стресс ушул адам ден соолугуна аябай эле таасир берет да. Ар бир операциянын алдында 100 түрлүүн ойлоносуң. Эмне менен бүтөт? Операция алып атканда диагноз 1, момент операция үлбой кыйынчылык, кээде баягы убактысында келген болот, анда биз үчүн жыргал. Кээде биздин эл ушуга чейин түшүнбөйм, тоготпостук, камарабастык, ай пройдет деп жедеп соодасы бүткөндө келет да. Мына ошондо ооруганга да азап, айрыкча биз үчүн азап. Вот ошондо всяк момент операцияда ушунчалык азапты көрөсүң, башың миңби. Но все равно исправлять этиш керек. Эми мындай переживание айтпа. Бир күн эмес, бир нече жумалап уктабай калган күндөрүм болгон.
Айрықша қашан бір авторитетні положениеде кишилер түссе, мына ошо двойной ответ. Дүйнөдө 100 өсө жашагандар мурда 100 000 айланасында болсо, соңку 20-25 жылда 1 000 000 ашты. Дүйнөлүк тенденция жакшы болгон менен Кыргызстанда соңку 20-25 жылда эле узак жашагандардын саны тескерисинче 2 эсе азайып кетти. Статистикалык маалыматка карасак, 1999 жылы 100 ашып жашагандар 600 көп болчу. Ал эми 2023 жылдагы көрсөткүч боюнча 351 гана болду. Ошондуктан өлкөдө азыр кар картаңдын жашоосуна дем берүүнүн, сапатын көтөрүүнүн жаңы саясаты колго алына баштады. Ну, во-первых, концепция активного долголетия. Активдүү узак өмүр концепциясы 2022 жылы иштелип чыккан. Аны иштеп чыгууга калкты жайгаштыруу фонду, кары адамдардын ресурстук борбору жана улуттук статистика комитети биргелешип жүргүзгөн изилдөө негиз болуп калды. Бул изилдөөнүн жыйынтыгында кабыл алынган сунуштардын бири карылардын жашоо сапатынын деңгээлин көтөрүү, активдүү жашоо образын пропагандалоо, калктын жакшы улгайуусуна багытталган активдүү узак өмүр саясатын иштеп чыгуу болчу. Азыркы учурда концепция толукталып, мамлекеттик органдарга макулдашууга жиберилгени жатат. Мына сиз изилдөө жөнүндө айтып кеттиңиз, ошол изилдөөдө узак өмүргө өбөлгө боло турган кандай факторлор жөнүндө айта аласыз? Ну, как я уже отметила, активдүү узак өмүр сүрүүгө өбөлгө болгон негизги факторлор: рационалдуу туура тамактануу, психологиялык саламаттык, өзүн өнүктүрүү, зыяндуу адаттарды таштоо, жакшы уйку. Ушунун баары биздин жашообузун узактыгына таасир берет. Эң маанилүүсү активдүүлүк. Ошондуктан азыркы муун карылыкты азыртан ойлоп, ошого эртелеп даярданышы керек. Активдүү узак өмүр сүрүүгө, карылыкка жашыңдан даярданышың керек. Бул биздин жашоо образыбыздан көз каранды. Биз жашаган чөйрөдөн, муундар аралык байланыштан, жакындарыбыз менен мамиледен көз каранды. Жашоонун узактыгына көп факторлор таасир берет. Карылык кайсы учурдан башталат? Мына кийинки учурларда карылык мурда 60 кийин башталат деген пикир бар эле. Азыр болсо карылык 75 кийин башталат деп биздин атактуу академиябыз Мамбет Мамакеев айтып жүрөт. Деги эле бул эл аралык уюмдардын мындай изилдөөсүндө ушул көрсөткүчтөр, ушул эрежелер кандай каралган? Да, вот согласно классификации ВОЗ, старческий возраст начинается от 70. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун классификациясына ылайык, карылык 75 жаштан башталат. Бирок ар бир адамдын өзүнө жараша болот. 65 жашта өзүн начар сезген жана 20 жашка кары көрүнгөн адамдар бар. Ошол эле убакта 80 барса да 60 көрүнгөн адамдар бар. Мисалы, биздин волонтерлордун жашы 75 жогоркулар. Алар төшөктө жаткан адамдарга барып, социалдык жардам көрсөтүүдө. Айтмакчы, Кыргызстан карылык босогосунда турат. ДСУнун классификациясына карасак, эгер өлкөнүн 65 жаштан жогору жаштагы калкы 4% чейин болсо, анда калкы жаш болот. Эгер 4-7% чейин болсо, карылыктын босогосунда болот. Ал эми 7% жогору болсо, калкы кары деп эсептелет. Азыр биздин өлкө карылыктын босогосунда турат. Болжоолорго караганда 2030 жылдарга карыган калкыбыздын саны 7% жетсе, калкы карыган өлкөгө айланабыз. Ошондуктан бул концепцияны кабыл алуу, аны ишке ашыруу абдан маанилүү. Азыркы убакта жашоонун узактыгы да өсүүдө. Ошондуктан кар адамдар өздөрүн татыктуу, керектүү экенин сезиш үчүн алар өздөрүн өнүктүрүүгө көңүл буруусу керек. Азыр пенсиялык курак эркектер үчүн 63, аялдар үчүн 58 жаш. Азыр улуу муундагы адамдар коомдук иштерге активдүү катышып, ар кандай басмырлоого кабылбашы үчүн комплекстүү иш чараларды аткарышыбыз керек. Бул жагынан өсүп келаткан муун менен иш алып баруу абзел. Задумались о старости и проводили мероприятия по активизации пожилых людей. Кыргызстандын калкынын көбү тоо арасында жашайт эмеспи? Бул жерде мындай климаттык, географиялык факторлор бул адамдын узак жашоосуна канчалык таасир этет деп ойлойсуз? Большую роль играет, и в том, и хочется отметить, что все абдан чоң роль ойнойт. Ошондой эле ошол өлкөдөгү жашоо салттары да маанилүү роль ойнойт. Мисалы, Кыргызстан тоолуу өлкө экенин айтып кеттиңиз. Бизде белок көп тамак жейбиз. Эт, ун азыктары. Жашоо өйдөлөгөн сайын анын терс таасири көп болот.
Бизде жүрөк кан тамыр ооруларынан эмнеге өлүм житим көп болуп жатат? Анткени туура эмес тамактанышат. Баланстуу тамактануу жок, балык, мөмө жемиш аз, негизинен ун жана эт азыктарына качырабыз. Айыл жеринде дарыгерлерге аз кайрылышат, ооруган деле барышат. Кант диабети да күчөп жатат. Кары картаңдардын арасында кант диабетинен каза тапкандар болууда. Кант диабети туура эмес тамактануудан, кыймылсыз жүргөндөн, зыяндуу адаттардан болот. Дүйнөнүн көп өлкөлөрү калкы каргандан келип чыккан көйгөйлөрдү чечүүгө аракет кылууда. Жапонияда экинчи жашоо деп аталган программа иштелип чыккан. Ак ылайык пенсионерлер ал күчүнүн жетишинче иштей берсе болот. Эгерде ар бир адам 100 жетип жашаса эмне болот? Пенсияга чыгып, эс алуунун ордуна жапониялык пенсионерлер экинчи жашоону баштады. Бул деген ийкемдүү графиктеги иш орун, карыларга ылайыкталып оңдолгон турак жай жана алардын эмгегин керек деген жамааттар, уюмдар, бирикмелер. Булар менен аралашып жүрүү мага күч кубат берет. Азыр менин иш күнүм эсептелүү, эл менен аралашып жүрөм. Омори мырза 71 жашка келди. Балдардын оюнчугун чыгарган ишканадан кеткенде ал жалгыз болуп элге аралашпай калды. Ошондо ал карыларга ийкемдүү графиктеги иш сунуш кылган. Токиодогу өкмөттүк программага жазылып, экинчи жашоосун баштады. Азыр ал бала бакчада иштеп акча табууда. Бул жакта иш күнүн нөмөттөргө бөлүп, бир нече пенсионер иштесе болот. Мага бул жагат, балдар менен аралашып жүрөм. Мен алар менен кол алышып учурашам. 2050 жылы дүйнөдөгү 60 жаштан ашкан адамдар эки эсе көп болору күтүлүүдө. Жапониянын калкы дагы картайып баратат. Калктын 1/3 бөлүгүнүн жашы 65 жогору. Коомго буга ылайыкташпаса болбойт. Токио университетиндеги профессор Хироко Акияма карылык темасын изилдеп келет. Бизге эмне керек? Менин айтайын дегеним, биз 100 чыгабыз деп жашоону пландаштыруудабыз. Ал эми коомдун инфраструктурасы өлкөнүн калкы жаш экенде түзүлгөн. Азыр болсо аны карып бараткан коомдун керектөөсүнө ылайыктап кайра курушубуз керек. Жапониянын өкмөтүнүн колдоосу менен экинчи жашоонун схемасы жана эмгекти ийкемдүү бөлүштүрүү иштелип чыкты. Турак үйлөр карттан адамдарга ылайыкталып кайра оңдолууда. Мурда мен тепкич менен үйгө араң келчүмүн. Азыр болсо бул жакка лифт менен келем. Майыптар арабасы жетиштүү. Дарыгерлер да жакын жерде. Жашоочулар башка жамааттар менен аралашып активдүү болуп, коңшу колоңдору менен карым катышта боло алат. 70 жана 80 жашта иштөө идеясы баардык эле жерде колдоого ээ болуп кеткен жок. Бирок көптөгөн кары адамдар иштен кеткенден кийин жашоо кандай болорун ойлоп кабатыр болууда. Жапонияда чынында баардык адамдар иштегиси келет. Айтайын дегеним, алар коомдон чыгып калгысы келбейт. Ошондуктан иштегенге даяр. Анын пайдалуу болорун биз көрүп турабыз. Ошондуктан азыркы учурда Жапонияда бул схемага жазылган пенсионерлер көбөйүүдө. Калктын узак өмүр сүрүп бактылуу жашоосу үчүн мамлекеттин пенсиясы эле жетиштүү болбойт. Мамлекет дагы көп багытта иш алып барыш керек. Карылык жөнүндө жаман стереотиптерди сындыруу, карыган адамдарды үйлөргө камап койбой, социалдык карым катышын арттыруу, алардын коомдогу активдүүлүгүн көтөрүү керек болууда. Буга шарт түзүү үчүн мамлекеттик жана жергиликтүү бюджеттен каражат кароо сыяктуу иштер дагы зарыл. Негизинен мен бир 3 багытка токтолуп кетким келет. Бул биринчиси ден соолук. Ден соолук албетте биз алардын ошол улгайган адамдардын жашоосунун баягы сапатын жогорулатуу, алардын жашоого болгон өмүрүнүн узартуу боюнча, ошол эле баягы ден соолугун чыңдоо маселелери боюнча бир мындай медициналык анан социалдык көрсөтүлүп аткан жардамдардын сапатын жогорулатуу менен жетише алсак болот дейм. Анан ар кандай иштерге катышуусу боюнча, мисалы үчүн алардын баягы маданий жагынан, руханий жагынан алардын ошол жумушка катышуусу боюнча бизде мына социалдык мамлекеттик заказдардын алкагында иштейбиз да. Ал үчүн 48 миллион сом атайын мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн. Ошол баягы проекттерди жазышып, анан ошол жерден утуп алышып,
Мына биздин улгайган адамдар мына күнөс каналарды иштетишет, өздөрүнүн кол эмгектери менен, кол өнөрчүлүк менен алектенишет. Ошо биздин социалдык мамлекеттик заказдын алкагында бир топ иштерди жасашат да, анан атайын ярмарка өткөрүлөт жылына эки жолу. Мына ошол жерге келишип, ошол жерде ошол заказдын алкагында жасаган өздөрүнүн продуктуларын сатышат да. Анан келип оюн зоок, маданий жакшы бир мындай бир иш чараларды уюштурабыз да. Мына ушунда дагы алардын ошол ден соолугун узартууга деле бир жакшы позитивдер керек да аларгачы. Анан ошол ар кандай иштерге катышуусуна дагы ушул бир өбөлгө болот деп айтам да. Анан коопсуздугу бул алардын укуктарын коргоо жагынан негизи эле аларга баардык тараптан кепилдиктер болуш керек. Япония сыяктуу алдыңкы өлкөлөрдүн мисалын карап көрсөңүздөр, ошол жерде экинчи жашоо деп коет экен. Карыларга өзүнчө шарттарды түзүп, аларга ий көмдү иш графигин уюштуруп, анан алардын жана социалдык, экономикалык керек болсо мындай бир активдүүлүгүн көтөргөн мындай чоң мыкты тажрыйбасы бар экен да. Мына ушул алдыңкы өлкөлөрдүн дагы ушул сыяктуу тажрыйбасын карап көрсөңүздөр кандай болот? Мына бул 60-65-70 жашка чейинки деле биздин ден соолугун мыкты караган биздин адамдар бар да. Ошолор иштей турган куракта деп коем да, анткени бала бакырасы өзү менен өзү болгон, турмуш шарты ордуна келген. Алар үйүндө эле отуруп калбастан коомго дагы өзүнүн активдүү салымын кошуш керек деп эсептейбиз да. Мына биздин өзүбүздүн министрликте деле ошо 65 жаштан ашкан биздин кызматкерлер иштешет, абдан активдүү иштегендери бар. Ошон үчүн карап көрүп, биз башка чет өлкөлөрдүн дагы ошол пенсия баягы курагынан өтүп кеткен улгайган адамдар боюнча жумушсуз болуп калганы, анан жумуш берүүсү боюнча биз дагы алардын мындай бай тажрыйбаларын изилдеп көрдүк. Ошол эле Европа өлкөлөрүнүн, Балтика өлкөлөрү, Жаңы Зеландия, Россия Федерациясы, ушуга окшогон бир топ мамлекеттердин, ошол эле Япониянын бир мындай сөзсүз түрдө биз ушул тажрыйбасын дагы изилдеп карап көрдүк. Ошол мына концепцияны биз колдонууда ошолордун тажрыйбасын дагы кошуш керек деген дагы бүтүмгө келгенбиз да. Ошол учурда багуусу жакшы болсо деле мына үйдө жалгыздыктан тажаган кээ бир карылар ошол карылар үйүнө баргысы келет экен да. Ушундай карама каршы негизи кантай чечилиши мүмкүн? Биздин ар бир улгайган жаран өзүнүн үй бүлөсүндө төрдүн көркү болуш керек деп эсептейбиз да бизчи. Ошол балдарынын, неберелеринин курчоосунда болуп ошолордун мээримин алса дейбиз. Бирок ар бир жаран жашоодо ар кандай жагдайга, ар кандай учурга, ар кандай тагдырга мындай туш болуп калат экен да. Андан эч ким кепилдик ала албайт экен. Бүгүнкү күндө ошол биздин социалдык стационардык мекемелерде 2332 жаран социалдык колдоо алса, ошонун 276 биздин улгайган жарандар. Анан биздин менталитетибизге, биздин каада салтыбызга, биздин үрп адатыбызга, нарк населебизге ушул биздин карыган улгайган адамдарды ошол жака барбаса деген эле ойду айткым келет менчи. Анткени ар бир жараныбыз, ар бир улгайган карыбыз биздин бактылуу баягы мамлекетибизде өмүр сүрүп ошол ар бир үйдүн төрдүн көркү болуп жүрсө деген эле тилегимди айткым келет. Карылыктын дагы кызыгы көп деп байыркы рим философу Сенека айткан экен. Анысың ардындай карылыктын дагы өзүнчө ырахаты жана ырыскысы болот. Бирок аны көрүш үчүн албетте мамлекеттин жана коомдун колдоосу маанилүү. Ошол учурда ар ким дагы өз алдынча аракет кылган абзел.